Туурчу Кемаль тамак жейличи ашказан кыйкырып атат. Азыр. Билесиң, уж сенин азыр дегениң бүтпөйт го. Кыргызбыз го. Сен кыргыз эмессиң, сен турецкий. Ошода. Кыргыз болсом кандай сонун болмок. Evet. Жүрмөкпүз экөөбүз кымыз курут жеп коюп анан ат минип, эшектин үстүнө чыгып, шуу этип секирип. Не бүгүн сен мага жабыш? Мага сумка, чемодан, туфли керек болуп атат. Алып берчи. Азыр менде акча жок. Акча жок дейт. Это как? Алып бербейм дейт, акча жок деп койдум. Я вчера видела шикарные туфли, сумки видела у нас в Гули. Уже они открыли третий магазин. Тиги типти канча алдадым, алып бербейм деп койду. Пока он купит, уже 4-ю, 5-ю точку откроют они. Ай, башим, ай, башим. Все, не плачь, я лично сама куплю тебе сумку у нас в Гули. Хорошо. Ну все, давай теперь кушать. Мен назри чему урод аттандын көрөк мурдуң жап. Кое берип бүттүң бө? Бүттү.